Biz hazır Oş Nokat Razakov yolunun 46-cı çakırından ötken yerde turabız. Mında özüñizdör görüp turgandai jolda oŋdop asfalttoo işlerinin birinci etabı baştalu aldında turat. Hazırkı uçurda bir çakırım 300 metr yerde asfalt töşögö daярдыктар bütü. Ertengden baştap asfalt töşölü baştaydı. Асфальт төшөүгө атайын жаңы асфальт жайгыч техника да алынып келинген. Айдоочулар аны ишке даярдап жатышат. Жаңы техника эртең биринчи жолу асфальт басууга колдонулуп баштайт. Мына асфальт укулатчык жаңы келди. Буга чейин эски асфальт укулаткада иштеп жүргөнбүз. Кудайга шүгүр, жакшы. Азыр эми иштейлек. Азыр жаңы келди. Жаңы боюнча Кудай кааласа эртеңден баштайбыз. Эртеңден баштап ишке салабыз. Учурда күндүн ысык аптабына карабай Ош Нокат жолун реконструкциялоо иштери козуу жүрүп жатат. Эки тилкеде жолчулар топ-топко бөлүнүп иштеп жатышат. Азыр биринчи этап менен асфальт төшөө иштери башталуу алдында турат. Эки чакырым жолдун бир тарабында асфальтка чейинки иштер толук аяктаган. Азыркы жумушубуз 5 төшөдүк. Азыр праймко чачып кече кечинде даярдаганбыз. Бул 24 саат туруш керек. Аз 12 саат болду. Бүгүн кечкурун жээктиң менен басылат. Ошон үчүн аз улам-улам даярдап кете атабыз да дальшечи. Ош Нокат жолун оңдоо иштерин Кыргыз автожол ишканасы аткарып жатат. Бүгүнкү күндө жумуш 70%га жакын аткарылып калган. Техника жана жумушчулар жетиштүү. Эртеңден асфальт төшөө иштери башталса, ошентип этабы менен иш улана берет дешти жолчулар. Биринчи этабы оң тарабын басып барабыз. 2 км басы бар, анан экинчисин сол тарабын басы бар 2 км. Ошентип жылып, баарыбызга басып жатабыз. Постепенно улап кете беребиз. Нар жагы азыр даярдап иштери жүрүп жатат. Нар жакта трубалар бардыгын жасап баратабыз, ушундан нары басып бара беребиз. Белгилей кетсек, Ош Нокат Разаков жолун оңдоп түзөө иштери ошол жылдын март айында президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен башталган. Жумуш токтобой жүрүп турса, сентябрь айына оңдоо иштери толук аяктайт. Жолду куруу иштерин УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев да өз көзөмөлүнө алган. Мырзажигит Маматкерим уулу, Уран Адешов, ЛТР, Ош облусу.